Güçlü. Kuvvetli. Kıyın. Talantlı. Mırza. Erkek деп. Саламатсыздар, бардыкча эле көрүшүлөр. Эфир үстү улантабыз. Бизде студияда дүйнөнүн үч жолку Дакар Формула 1-дин жеңүүчүсү, айдоочу Джонни бош кезинде ырдап калат. Саламатсыз ба, кандай жакшы келип отурасыз. Ай, жанагы бразилиялык фильмдердегидей эле баштадыңызбы? А, Испания. Сопрос камилера деле. Жакшы, эфирден сырткары гитараңыздын баасын сурадым элем. Ошол тууралуу айтпайсызбы? Качан алдыңыз? Эмнеге ушул гитара? Негизи эле. Мен негизи гитара черткеним 10 жылдай болуп калды. Жаңыдан үйрөнүп баштаган кезде болбогон бир эски советский 500 сомдук гитара менен үйрөнгөм. Ал менен мынтип кылдарын бассаң катуу, колдорум булар канап кеткен учурлар болгон, бирок ошого карабастан мен черте бергем, черте бергем, анан кийин ушундай жакшы гитара алайын деп муну 8 жыл мурун алгам. Ошол кезде мунун баасы бир 1000 доллардын тегереги болчу. Доллар ошол кезде 45-50 болчу да, курс боюнча. Бирок 1000 доллар бар, 1000 доллар да. Ошол боюнча эле жакшы жүрөт 8 жыл бою мен менен чогуу. Үнү аябай коозу кылат экен да. Фигурасы да сонун. Мойну узун. Күттүңүзбү? Келдиби? Эмне жаңылык болот? Айтпайм. Айтпайм деле. Буюрса, Кудайга шүгүр, жакшы. Жакында той болот деп коесузбу? Жок, мейли. Ал өзүбүз кезеги менен болот. Ютубка тема таптык. Биз биле алабыз. Ал болгон күрөп. Чыгармачылыкта эмнелерди? Чыгармачылыкта эми ырчы музыкант болгондон кийин баягы эле жаңылыктар, жанрлардын үстүнөн иштемей, жаңы клиптер, буюрса киного дагы ушундай предложение, сунуш түшүп атат. Ал жакка азыр ойлонудабыз. Анан негизи. Бирок тартыласыз. Ооба, кичинекей кезден бери эле кыялданып келген бул кыялдардын бири киного тартылып бир өзүмдүн актер катары дагы байкап көрсөмбү дегенчи. Анан буюрса балким көрүп каласыздар, убакыт көрсөтөт. А өзүңүз негизи ушундай ойноп калган учурлар болчу эле буга чейин? Кинодобу? Кино эмес негизи жашоодо. Ооба, мен баягы мектепте жүргөндө, университетте жүргөндө баягы өзүнчө спектакльдерди кылып, актер катары өзүбүздү көрсөтчүбүз. Анан инстаграмда дагы кээде билебиз аны. Кичинекей персонаж бар өзүнүн, кичинекей Джонни деп. Ал жакта дагы атасы баласы кылып ойноп, өзүнчө монтаж кылып алып койгом. Анан буюрса эми жакшы эле болот, болуш керек деп ойлойм. Аны Квентин Тарантино көрүп, мына буюрса Голливудка буюрса. Анан өзүңүздү жанаша суроо болсун, анда ушуга өзүңүздү кандай адамдын ролунда көрөсүз негизи кино жараткандачы? Кимдин ролун жараткыңыз келет? Бир терс каарманбы же башка ролдогу? Жок, менден образ. Терс каарман чыкпайт го. Жашоодо кандай болсом ошол эле өзүмдү ойногум келет. Ошол эле кинодо романтик болгум келет, ырдагым келет. Баягы корейский кинолор барбы, өзүнчө эле сүйүү жөнүндө. Ошондой кино тартылсам. Ошондой кино тартылсам деп жүрөм да, Кореяга барып. Боевикчи. Экшн, боевик. Боевикке катыш үчүн ан үчүн өзүнчө карате менен заниматься этиш керек, же болбосо боевые искусство деп коет эмеспи ошондой. А биз болсо только баскетбол ойноп жүргөндүктөн андай шык, андай талант жок. Ушташа албайм. А кандай кинолорду жакшы көрөсүз? Балким жакшы көргөн актерңүз болот чыгар. Жакшы көргөн актерлорум толтура көп. Азыркы актерлордон Джейсон Стэтхэмди прям сыйлайм. Боевик. Боевик, ооба. Леонардо Ди Каприо. Эми көп сана берсең түгөнбөйт. Атайын ошол актерлордун киносун көрөсүз. Ооба, анан Эмиль Эсеналиев. Абдан жакшы. Биз да сыйлайбыз ал инсанды чындыгында. Ооба, өзүбүздүн өлкөбүздөн чыккан өзүбүздүн эр азаматтарыбызды сыйлап, аларды урматтап турбасак, анда бизден таланттар чыкпайт деги эле. Чет өлкөгө анда кетпейбиз да бизчи. Ооба, бизде Кыргызда көп эле актерлор, актрисалар болгон. Сүймөнкул Чокморов, каскадер, актер, художник. Ал адамдын талантын сыйлайм, кинолорун көп көргөнбүз. Тилекке каршы андай актер азырынча Кыргызстанда ача элек го дейм. Азыр сиз айтып аткан түшкөн сунуш кандай жаат, эмне жанрда болот? Бул жашоодон алынган эле баягы трагедия аралашкан кино да. Трагедия, драма. Азырынча бул сыр боюнча эле кала турсун. Анткени бул чечиле элек, тартыламбы же тартылбаймбы, азыр ошо ойлонуунун үстүндөбүз да.
Мне вот сюда кызык то, бизге кызык болот атты, мына башка карман жартасыз. Аны да билбейм, азырынча. Балким бизге сыр болуп турсун деп жатат жөн гана. Билесиң, балким башка карман болуп калышты мүмкүн да. Сиздин кошумча таланттарыңыз жөнүндө дагы ырчылыктан сырткары таланттарыңыз жөнүндө сүйлөшүп жатабыз. Ошого жараша дагы суроо бергим келип турат. Сиздин негизги кесибиңизби ушул ырчылык же андан башка дагы купуяда жаткан бир дипломуңуз барбы? Жок, мен негизи Исхак Разаков атындагы университетти бүтүргөм, ал жакта архитектура бөлүмүн бүтүргөм. Өзүм архитектормун негизи. Бул музыка баягы хобби катары гитара чертип, комуз чертип, пианинодо кол ойнотуп жүрчүмүн. Анан негедир баягы жан дүйнө музыкага жакын болгондуктан музыканы дагы баягы кесип катары чечтим да, кесип катары тандап алдым. Профессионально. Эң сонун анда искусствонун адамдары ар бир жаатта бар дейт, биз сизге оюн даяр деп койдук элек. Бул оюндун шарты оңой, анан оюнга чейин мындай сүйлөшүп алалы. Сиз азыр экрандан 4 сүрөт көрө аласыз. Тамгалардын курамында бир сөз ошолордун ойлоп чыгышыңыз керек. Бир сөздүн тамгасы ар кайсы жакта коюлган. Ошону ойлоп таап чыгышыңыз керек. 4. Ошонун сиздин бир катага укугуңуз бар. Бир катага укугуңуз бар. Ойлонууга 10 секунда беребиз. Канча сөз бар? 4 сөз. 4 сөз. Бир жаңылууга укугуңуз бар, үчөнү туура айтышыңыз керек. Анан 10 секундун ичинде ондон өтүп кетсеңиз. 4 сөздөн дароо табыш керекпи же кандай? Ооба, бир сүрөткө 10 секунда. Тамгаларды любой жака коюшса болот, сөз. Ооба, бир сөз курап чыгыңыз керек. Эң мактысы ошол тамгалар болуш керек сөз. Ооба, ооба. Эгер жеңилип калсаңыз, биз сизге бир буйрутма беребиз. Чабабыз деп. Эгер сиз жеңип алсаңыз, сиз айтурганга көрөсүз. Магабы, а сен жөн эле мына ниталдуу адам турбайсыңбы? Мен калыс боло атпаймынбы? Экранга сүрөттөрү чыгарып бериңиздер анда. Кана. Биринчи. Күттүм деген сөз бул. Ооба, туп-туура, туп-туура. Бираз ойлонуп койсоңор да. Мен бул сөз көзүмө сразу эле көрүнөт экен да. Макул, биринчи даяр. Кийинкиси. Бул апа. Оңой сөздөр жазып койдум. Мейли. Кийинки көтөбүз. Бул так жумуртка дейт. Охо. Эл ойнойма. Кана кийинки сүрөттү. Кийинкиси эң акыркысы ошондо. Бул баш. Сага. Даяр болду? Азаматсыз. Мен негизи узунураак сөздөр жазып койсом болмок экен. Болчу экен. Тегирменчилердикиндегилер десе керек деген сыяктуу. Аны деле таап коймокчу. Короче, аны айтып койду жөн эле. Эмне буйрутма андай турганда? Короче, мен жөн эле оюнчуктай алып. Эмне буйрутма? Аткарам бул оюн. 10 жолу приседание кылып бериңиз. Приседание, бул эртең менен сонун да баягы. Жакшы эле ойлончу, мен ошону кылсам болобу азыр ошону. Андан деле алабыз. Эфирден кийин видеону жиберип коесуң жасап туруп. Жок, эфирден кийин деле кылсам болобу? Ооба, эфирден кийин видеого тартып туруп жиберип коесуң анда. Мен мына жасап. Жок, менин абалымды ойлон сен жакшылап. Мага андай болобу? Анда мен 20 жыл отуруп туруп коеюн, бул жак плюс один болот. Түшүнүктүү. Анда ырдап бериңиз. Ырдап берейинби? Кана. Анда мындай кылып айлыбы? Абдан жакшы сунуш экен, мага да жакты. Мындан эфирге чейин дагы сүйлөшүп аттык элек, чогуу ырдасак сонун болмок депчи. Мен ырчы болуп болгондуктан эми азыр менин үнүм таңэрте көрүүчүлөр укса сыналгын дароо өчүрүшөт да, ошондуктан колдоп койгом. Сырткары ырдап берейинби? Же мен ырдап берейинби сиздин ордуңузга? Жок, азыр өчүрө сырдайбыз. Кайсы сырды ырдайлы? Чопо чор менен ырдайлыбы же? Келиңиз, чопо чор менен ырдайлычы анда. Мен анда ошо чопо чор бул аспапты ала келгем. Бул дайыма эле жанымда жүрөт. Бул чөнтөк аспап да, мисалы болсо. Бул менен көп баягы кыргыздын обондорун чертсе болот. Азыр ошолордун биринен Атай Огонбаев атайыбыздын калимине таандык Эсимде деген обону чертип берейин. Thank you.
келді. Үйлемі аспаптар, бардық музыкалдық аспаптардың ең ауыр болып саналады. Туралы бұл, ә? Шонын айтып айтышат. Бірақ мен мұны маға ешкім үйреткен емес. Мен өзім әлі қармалып жүріп үйрене алғамын да. Шонын ұқтан маға ауырдышылығы дәлі білінбейді. Мен түп жүрі әлі үйрене алғамын. 7 жылым ұрын, 2000 долларға алғас. Жоқ, мұны бір досым патар кеткен. Башында 5 Үрда пересімде жоқ бау? Жоқ. Үрда өзімде? Оуа. Мен үрдасам бол бағалатанда. Анан көр азыр қайра Джонин үрда дауыз. Қызлар үшіндай бай. Мен тайке байтшылар егізі чөп. Екі нәрсені қыз кішілері менен жасаба деп. Бірінші салар мен еш уақытта мелдеш бөп. Анткені сен жеңілесің бар бөліп. Қыздар бербейді өзің көр. Егер жеңіп қалсаң, Анда алар тарнаттағы елайс баштайды, анам бәрі сен күнер олып кетшірім сұрайсын деген да. Андықтан... Кетшірім сұрайлы. Білмейм, білдешкен өкің ор, өзіңір шешкен. Қайсы шығарманы, атқар бересіз бізге, Джонни Мұрза. Мен анда... Құл жақтан мұжы, тегіл жақтан бар. Анда мен Алексей Чумаков деген орысиядағы өтшен айауай талантым балайым. Тегіл жақта, бұл жақта дегендер бар. Ошол жақта, ошол жақта, бұл жақта дегендер бар. Туты там дегендер бар. Ошолырды қарп рейден, да? Келіңіз. Шоу Рахман. Эфрис Сулантау, Сардат Тоу. Телегөрішілер. Сен жеңілдің дағы. Үрді талды оғойдың сен. Үрді ой, анан қайда башқа бір өнерді. Ауа? Езі үшінде есін арды біздер. Ауа да, бізді, ошондой үшін сілер бізді жақшы көріп жүресің орда. Бізсіз жақшы жоқ дөбейім, бе? Мекеліміздің таланты ұршылардың бірі, мұқамды үйін, айвай, романтика ұршы мұрзалардың атарын толықтаған Джонни, сіздерге жақшы бір Орысияның Алексей Чумаковтың тұт и там ату шармасын атқар берген тұрады.